7-ші каналдың эфирдегі уақытысын түз эфирде қабар малымат программасы уланта саламатсыздар ба. Иш учурунда илдетти жуктуруу мамлекеттик кызматкерлерге жетти. Чегара көйгөй боюнча Баткендин карапайым тургундары президентке кайрылды. Аймак аралык кастыкты козутту делген блогер Сыдыман коомчулуктун талкуусунда. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Бүгүн таж илдетинен 3 адам каза болду, алардын бири өзү дарыгер. Өкмөт өзгөчө абал учурунда иштеген милиция жана аскер кызматкерлеринин кошумча акысын төлөй элек. Айеркен Саймаиттинин иштери боюнча убактылуу депутаттык комиссиянын отурумунда журналист Али Токтоконов Саймаиттиден ири суммадагы каражат алгандыгы тууралуу күбөлөрдүн видеосу жарыяланды. Нокат районунда 2 айылдын тургундары сел коркунучунда калышты. Коронавирустан дагы бир дарыгер каза тапты. Ооруга чалдыккандар Бишкек шаарында жана нарында азайбай жатат. Ошто абал турукташа баштады. Иш учурунда оору жуктуруу фактысы мамлекеттик кызматкерлерге жетти. Борбордо 2 акимчиликтин 4 кызматкери вирус жуктуруп, анын артынан 100 адам лабораториялык текшерүүгө алынды. Бүгүн дагы бир дарыгер жана айдоочу коронавирустан каза тапты. Эко тең Ош облусунун тургундары. Сутка ичинде 3 бейтап өмүрү менен кош айтышкан, алардын бири Нарындан. Ушуну менен Кыргызстанда вирустан каза тапкандардын саны 20 жетти. Дарыгер илдет менен күрөшүүдө бейтаптардан оору жуктуруп алган. Мурда болгон кант диабети жана жүрөктүн коронардык оорулары козгогон. Фтизиатр дарыгер Альберт Исмаилов 59 жаш кураганда коронавирустан каза болду. Карагулжа райондук үй-бүлөлүк медицина борборунун фтизиатр дарыгери Альберт Жумабекович Ош облусунун Карагулжа районуна караштуу Ылайтала айылында туулган. 3 уул жана 1 кыздын атасы, 7 небереси бар. 36 жылдык эмгек жолунда саламаттык сактоонун отличниги наамын алган. Бул суткада 46 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Алардын 11-и дарыгерлер. Оору жуктургандар менен жакын байланышта болгондордун саны өсүп жатат. Жалпы 7713'кө жетти. Обсервацияда жаткандар 2380 адам. Сутка ичинде коронавирустун 26 жаңы учуру катталды. Алардын көбү Бишкек шаарында 16, Нарын облусунда 7, Ош, Жалал-Абад жана Баткен областарында бирден киши катталды. Илдет өлкөгө кирип келгенден бери бүгүнкү күнгө чейин 1871 адамдан табылды. Алардын ичинен 20 бейтап кайтыш болду. 1265 бейтап айыгып чыкты. Бишкектин 2 районунун акимчилигинде иштеген 4 кызматкерден вирус табылды. Анын артынан 100 кызматкер лабораториядан текшерилди. Байланышта болгондор үй карантинине алынды. Аймактар боюнча абал Бишкек шаарында жана Нарын облусунда курч бойдон калууда. Ошто абал турукташа баштаганын өкмөт өкүлү билдирди. Эске сала кетсек, 5 июндан тарта облустар аралык авиа каттамдар жана маршруттук каттамдардын иштөөсүнө уруксат берилди. Ал эми 8 июндан тарта Кыргыз-Кытай чек арасындагы Торугарт көзөмөл бекети ачылмай болду. Эки тарап жүктү өз ара өткөрүп туруу боюнча сүйлөшүштү. Биринчи этапта жүктөн башка эч нерсе өтпөй турганы айтылды. Чектөөлөрдү аз-аздан алуу иштери уланууда, бирок абалга карай санитардык эпидемиологиялык эрежелерди сактоого талап күч бойдон калууда. Бул аптада айрым аймактарда мал базарларда иштей баштайт. 7 июн күнү ат башыда мал базар иштегени менен ал жерде бир топ чектөөлөр болот. Башка облустун жана райондун соодагерлери киргизилбейт. Базар күндүзгү саат 14:00 чейин эле иштеп, айланасына посттор коюлат. Дүйнө жүзүндө болсо, COVID-19га чалдыккандар 6,4 миллион кишиге чукулдады. Ал эми көз жумгандар 380 миңден ашты. Сандар боюнча алдыда АКШ, Бразилия жана Орусия өлкөлөрү турат. Роза Ахматжан кызы, Кыялбек Мырзахматов, 7-чи канал, Ош. Өкмөт өзгөчө абал учурунда милиция жана аскер кызматкерлерин иштетип, кошумча акысын бербей, алардын эмгегин баалабай келет. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев менен ички иштер министри Кашкар Жунушалиев кошумча акы төлөнүп берилет деген убадаларын ушул күнгө чейин аткарбай келишет. Күч кызматкерлеринин арыз муңун кабарчыбыз Сапар Акумбеков угуп келди.
Өзгө чабал учурунда эмгектенген милиция кызматкерлери менен аскер кызматкерлери өкмөт убадалаган кошумча маянасын ала албай келишет. Өкмөт оор кырдаалда укук коргоо кызматкерлерин тикеси менен тик тургузуп иштетип, кошумча акысын бербей койгонуна көпчүлүк кызматкерлер нааразычылыгын билдиришүүдө. Кошумча боюнча төлөнүш керек. Биз башты үйдү көргөн жокпуз да. Үйдү көргөн жокпуз. Мына 2,5 ай болду ошо коронавирус башталганда. Ошо башталгандан бери ошо биздин аскер бөлүктүн машина бөлүп берип, башында жеткизип атышкан да. Башында жеткизип атышты, бир 10 чакты күндөй жеткизип атышты. Андан кийин ошо 10 чакты күндөн кийин өзүңөр чечип алгыла деп жеткизип койду да. Өкмөт башчы Мухаммед Калый Абылгазиев өз чөнтөгүнөн акча берип жаткансып, милиция кызматкерлери кошумча акчадан баш тартып жатат деп көпчүлүк кызматкерлердин шаабайын суутуп койгон жайы бар. Мына укук коргоо органдары азыркыдай учурда 3 эсе айлыгын көп алыш керек экен. Ошол айлыктан биз ушундай мамлекетке оорчулук болуп атса, бюджетибиз оорчулук болуп атса, ошону биз албай эле коелу деген өзлөрүнүн демилгеси менен келип атышат. Бул да жакшы нерсе да. Машина составтын айлыгы 8000 12000 чейин. Мына 8000 деп атасыз, алган акчасы жетиштүү болобу бир айга? Кандай болот? Жетеби ошол 8000 сом бир милиция кызматкерине, үй бүлөсүнө? Жеткенден жашап атабыз. Жогорку кеңеште Исхак Масалиев милиция кызматкерлеринин акчасын бергиле деп өкмөт башчыны такалаган. Абылгазиев өзгөчө абалда кызмат кылгандарга кошумча акча төлөнөт деп убада берген болчу. Милиция тармактарга, көчөдө тургандарга бир тыйын төлөнө элек. Эмне деп атасыңар? Каяка иштетип атасыңар? Исхак Санатович, азыр жана айлык маяналарды төлөө боюнча акча бар, бардыгы бар. Счёттордо да бар. Убагы келгенде төлөп беребиз, ал жерде жок, мага план кереги жок. Бир айдан ашык милициялар көчөдө күнү түнү турушат, аскерлер көчөдө күнү түнү турушат. Алардын акчасын сиз бекер айттыңыз, алар баш тартып атат. Баш тартпаш керек, бала чакасы бар, багыш керек аларды. Бучу милиция кызматкерлерине жана аскер кызматкерлерине азырынча кошумча акы төлөнбөйт шекилдүү. Себеби кошумча акча төлөнсүн деген токтом чыга электейт тийиштүү тараптар. Милицияларга төлөнө элек. Медиктер ошол баягы Минздрав, саламаттык сактоо кызматы, милицияги ошо өзүнүн кызматкерлерин ошол ишке тартылган кызматкерлер боюнча баягы далилдүү маалыматтарды берип, анан ошонун негизинде компенсация төлөнүп атат да. Тигилерге боюнча маселе ошо өкмөттүн деңгээлинде чечилиш керек экен. Чечим чыгып анан төлөнүп баштайт экен да. Укук коргоо кызматкерлерин оор күндө иштетип туруп, өкмөттүн талаага тыштап койгон жоругу акылга сыйбайт. Мындай оор учурларда кайра эле ошол укук коргоо органдары ишке тартылат дейт серепчилер. Коопсуздук кеңешинде да, республикалык штабта да, өкмөттүн жетекчилери дагы, дарыгерлерге дагы, күч органдарынын кызматкерлеринин баардыгына кошумча акы төлөнөт. Болгон жана керек болгон расходтордун баардыгы ордуна жабылат деп бир топ жолу айтылып тиешелүү чечимдер чыкпадыбы? Ошондуктан бүгүнкү күндө эгерде ошо айлык маяналарда кошумча төлөмдөр да төлөнбөй атса, бул албетте абдан чоң кемчилдик. Ички иштер министрлиги, башкы штаб, финансы министрлиги азыркыга чейин кызматкерлердин кошумча акысынын айлыгы боюнча кам көрө элек өңдүү. Бир дагы тиешелүү орган тыңгылыктуу жооп бере алган жок. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Калыбек Алышбаев мамлекеттик кадр кызматынын директор орун басарлыгынан бошотулду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Маалыматта ал иштен башка жумушка өткөндүгүнө байланыштуу жана мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамдын 2-бөлүгүнүн 47-бирениси боюнча кеткен. Анын ордуна президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон буйрукка ылайык Абдулазим Курманов келип, мамлекеттик кадр кызматынын директорунун орун басары болуп дайындалды. Буга чейин ал президенттин жардамчысы болчу. Жогорку кеңештин 3-июндагы сессиясында депутат Максат Сабиров премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиевдин эс алууда жүрүшүн коалициялык көпчүлүктө жана тиешелүү комитеттерде кароону сунуш кылды. Депутат коронавирус пандемиясына жана чек арага байланыштуу азыркы кырдаалда өкмөт башчынын өргүдө жүрүшүн сынга алды. 27 майда премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев кыска эмгек өргүүсүнө чыгып, мунун себебин радио жыштык боюнча тергөөнүн калыс өтүшү үчүн деп түшүндүргөн.
Мен бир нерсеге түшүнбөй турам да. Өткөндө Таджикстан чек арасында чоң кагылышуулар болду. Өзбекстан чек арасында мына 31-инде болду. Андан тышкары чрезвычайный положениены жаба элекпиз ситуацияны. Анан кийин премьер кайда жүрөт бизде? Премьер эмне үчүн өргүгө кетип атат? Кечээ мынакей Армениянын премьери Пашинян коронавирус жуктуруп алдым, бирок мен эмеде үйдө отуруп алып иштейм деп атат. А биздин премьер эс алганга кетип атат. Муну кандай түшүнсөк болот? Ошол боюнча коалиция көпчүлүк бир жогорку кеңеш бир реакция кылышыбыз керек го дейм. Баткен облусу 1999 жылы түптөлгөн. Ошол жылдан бери түндүгүнөн Өзбекистан, түштүгүнөн Таджикистан менен чектешип келет. Анын ичинен Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагы. Өзбекистандын Сух району менен чектешкен жери 5 километрди түзүп, анын ичинен 2 километр 76 метри чечилген болсо, 2 километр 24 метри тактала элек. Ошол эле учурда Баткен районундагы Вурух анклавындагы чек ара сызыгы 55 километрди түзүп, ал такталбаган бойдон турат. Мына ушундай такталбаган аймактар эки элдин ортосундагы түшүнбөстүктөрдү жаратып, куралдуу тирештердин себепкери болууда. Жыл башынан бери облус аймагында такталбаган чек ара сызыгынын айынан ондон ашуун пикир келишпестиктер орун алды. Чек арада орун алган чырлар ташбарың менен коштолуп, ал тургай ок атылган учурлар да катталып турду. Баткен районунда салтка айланган чек арачыры 31 май күнү Кадамжай районунун Чечме айылы менен Сох районунун Чашма айылында да катталды. Окуядан 25 кыргыз жараны ар түрдүү жарат алып ооруканага кайрылган. Алардын ичинен экөөсүнүн абалы оор. Майда жарат алган жарандардын саны 100 чукулдаган. Ал эми 8 май күнү Кокташ аймагында чырда 3 кыргыз жоокери бир жай тургун жарат алган болчу. Бүгүнкү күндө абалы оор деп айтылып жаткан жоокерди дарылоо үчүн Россия өлкөсүнө алып кетишти. 31 май күнү орун алган пикир келишпестиктин айынан эки өлкөнүн бийлик өкүлдөрү Баткен облусундагы Чечме өткөрмө пунктунда жолугушушту. Сүйлөшүүнүн натыйжасында Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөттөрү чек арадагы соңку окуяны биргелешип бириктөөнү жана күнөөлүүлөрдү жоопко тартууну макулдашышкан. Эми бул жерде мамлекет болгондон кийин сөзсүз түрдө юридикалык баа берилет. Эки өлкөнүн бийлик өкүлдөрү сүйлөшүүсүнөн кийин өзбек тараптын соц тармактарында 2013 жылы жабылган Сох Рыштан жолун кайра ачуу көйгөйү каралгандыгын айтып чыгышкан. Ал эми өкмөттүн вице-премьер-министри Акрам Мадымаров Кыргызстан менен Өзбекстандын бийлиги Сох Рыштан жолун ачуу тууралуу маселесин талкуулай электигин айтып чыкты. Жайыт жана суу боюнча өкмөт өз чечими менен мыйзамдарга адал келтирип, белгиленген тартипте эки тараптуу жергиликтүү деңгээлге ыйгарым укуктарын берсек, бул менин оюмча туура болот. Бул эки тараптуу сүйлөшүүнүн натыйжасында чечилет. Ал эми жолду ачуу маселеси эч убакта бир тараптуу чечилбейт. Сөзсүз түрдө экинчи тараптын макулдугу керек. Эгер Сохтун тургундары Өзбекстандын премьер-министрине маселе койсо, бул өкмөттүк деңгээлде чечилиши зарыл. Чечилгенде да экинчи тараптын кызыкчылыгын эске алуу менен чечилиши керек. Ошондуктан бул маселе чечилди дегенден алыспыз. Бул сүйлөшүүлөрдүн негизи күн тартибине киргизилчү маселе. Кыргызстан ЭАЭПтин мүчөсү. Ал эми Өзбекстан бул уюмга мүчө эмес. Ошондуктан чек ара аймактары соода сатык маселеси ЭАЭПтин тартибинин жана эл аралык келишимдердин негизинде каралат. Бүгүнкү күндө талкуулана элек. Депутат Заки Шарапов бүгүн 3 июндагы Жогорку Кеңештин жыйынында премьер-министрдин убактылуу милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Бороновду парламентке келип, Баткендеги Чечме аймагында кыргыз-өзбек чек арасында чыккан жаңжал боюнча толук маалымат берүүсүн талап кылды. Депутат билдиргендей, учурда жергиликтүү жана өзбекстандык жалпыга маалымдоо каражаттары Кыргызстан Өзбекстан тараптан кечирим сураган тууралуу маалымат тарап жаткандыгын жүйө келтирүү менен. Кыргыз өкмөтүнөн келген өкүл Өзбек Республикасынан кечирим сурады деп айтып атат да. Биз эмне үчүн кечирим сурашыбыз керек? Биз өзүбүздүн чек араны ачып жапканга кечирим сураганга милдеттүү эмеспиз да. Сүйлөшкөн адам катары кандай сөздөр болду, кандай чечимдер кабыл алынды, эмне негизде ушул сүйлөшүүлөр кандай жол менен чечилет, Кубатбек Айылчыевич дагы өзү келип ушул жерде трибунада жалпы депутаттардын алдыда, жалпы элдин алдыда ошол жерде ачык айтып кандай сөз болгонун өз оозунан уксак жакшы болот эле.
Чегара сызыгы тез аранын ичинде такталбаса абал мындан дагы оорлошу турган кеп. Ал эми чегара чуусунан чарчаган баткендиктер маселени чечүү үчүн өкмөттүн дарымети жетпей калды деп ачык айтышууда. Андыктан өлкө башчы чечкиндүү кадамдарга барып, чегара көйгөйүн өз колуна алышы керек деп кайрылуу жасашууда. Сөз бөлүп отурат. Бул боло берет мындача. Кыргыз өкмөтүнүн дарымети жетпейт мына. Президентте сурангада ушул чегараны точно кылып тактатып, бөлдүрүп бериш керек. Президент баш болбосо Бұлар, мысалы, азырғы өкіметті өтелі сылабайлы қылғыдады да. Президент өзі баш болып баштан тұрып, Тәжікстан президентімен кәңгіретті сөйлешкерді, кәңгі жетек шықтары. Президенттер чечпесе, бұл майда чүйді чеч албайды. Бұл қачантан бері болып келген, болу өретті. Чегара жаңжалы жүз беріп жатқан Кадамжай районының бірлігі айыл аймағы Өзбекстандың Сох районы менен чектешкен жері 5 километрді түзіп, анын ішінен 2 километрден ашығырақ жері тақтала елек. Ал әме Өзбекстандың Сох районында 10-го жақын айыл бар. Ал әме 80 мінден ашуын қалқы жашайды. Өзбекстандың районы болғаны менен елдердің басымды бөлігі тәжік жарандары түзіп. Ошол эле учурда Баткен районының Воруха анклавында чегара сызығы 55 километрді түзіп, ал тақталбаған бойдан тұрады. Айжамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-ші канал, Баткен. Кытай ишкери Айеркен Саймаитиге карата 2 кылмыш иши козголгон. Алар алдамчылык жана жасалма паспортту колдонуу боюнча тергөө амалдары жүрүп, сырттан шектүү катары издөө жарыяланган. Бирок Кытай ишкери Түркияда киши колдуу болуп каза тапты. Андан бери бул чуулгандоо ишти териштирүү үчүн депутаттык комиссия түзүлүп, комиссия отурумдарды өткөрүүдө. Кечээ улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы Саймаитинин иштери боюнча убактылуу депутаттык комиссиянын отурумунда журналист Али Токтокунов Саймаитиден ири суммадагы каражат алган тууралуу күбөлөрдүн видеосун жарыялады. Бирок Токтокунов бул иштерди каралоо катары баалап жатат. Кытай ишкери Айеркен Саймаитинин өлүмү боюнча иликтеген убактылуу депутаттык комиссиянын кезектеги отурумунда УКМКнын тергөө башкармалыгы маалымат берди. Маалыматка караганда эки ишкер Айеркен Саймаити жана Хабибулла Абдукадыр бири-биринен аласа бересесин өндүрүү үчүн журналисттерге кайрылышкан. Эки ишкердин башкача айтканда бизнес кылган Саймаити менен жана Абдукадырдын Хабибулла Абдукадырдын ортосунда аласа бересеси болгон экен деп. Анан ошону алуу максатында бири-биринен ошол схеманы пайдаланып, ушул журналисттерге кайрылып, анан ошол болгон бири-биринен жанагы акчаны өндүрүү максат болгон экен деп. Мен сизди туура түшүндүмбү? Туура эле. Бизге ошондой күбөлөр көрсөтмөлөрүн берди. Силер конкреттүү кайсы эмеге, документтерге, далилдерге таянып айтасыңар ушуну? Бул банковский документтер боюнча Айеркен Саймаити менен ошо Хабибулла Абдукадырдын ортосунда болгон жана акча которуулар бар. Анан бизде ошо күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү бар. Көрсөтмөдө күбөлөр ушундай силерге көрсөтмө берип атабы? Ооба, ушундай көрсөтмөлөрдү берип атышат. Кытайдын жараны Айеркен Саймаитиге байланыштуу маалыматтарды иликтөө үчүн түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссияга УКМКнын тергөөчүлөрү журналистке каршы көрсөтмө берген эки күбөнүн видео көрсөтмөсүн көрсөттү. 3 күндө 600 миң доллар тапып, эң жакшы мошенниктен дагы жакшы иш кылып атсам, эмнеге кылайын деп ушундай. Эки күбөнүн бири Кыргызстандын мурдагы башкы консулу Эркин Сопоков, ал Айеркен Саймаити журналист Али Токтокуновко Стамбул шаарында 50 миң доллар бергенин Саймаитиден укканын айткан. Кому? Али Токтокунов журналист. Говорил, что 50 тысяч долларов отдать, 50 тысяч долларов США. Бирок азаттыктын кабарчысы Али Токтокунов мындай айыптоону толук четке кагып, каралоо деп баалады. Ал мындай оюн видео кайрылуу аркылуу социалдык тармактарга жүктөдү. Айеркен Саймаитиден эч кандай мен акча алган эмесмин. Айеркен Саймаитиден биз журналисттер жүздөгөн документтерди, анын ичинде өз аралашып жүргөн иштер боюнча анын көрсөтмөлөрүн алганбыз. Андан тышкары башка дагы ондогон күбөлөрдүн көрсөтмөлөрүнүн маалыматтарынын негизинде биз иликтөөлөрдү жасап, Кыргызстандагы туташ коррупциянын, анын ичинде баждагы коррупциянын, Кыргызстандан 100 миллиондогон акчаны адалдаган системанын бетин ачканбыз. Отурумда комиссиянын мүчөлөрү тергөө органдарынан журналист Али Токтокуновтон дагы көрсөтмө алуу мүмкүнчүлүгү болгон болбогонуна кызыкты. Биз аракет кылдык, мы постарались, конечно, допросить этих журналистов, да, фамилия которых прозвучали на допросах. Но, к сожалению, их сейчас на территории Кыргызстана нету. Они находятся на территории одного из европейских государств. Мы пытались через радио «Азаттык»
пригласить их на допрос, но пока результатов нет. Депутаттык комиссиянын мүчөсү Алы Карашев, журналист Али Токтоконов эгерде өзүн таза деп эсептесе, Кыргызстанга келип, тергөөдө далилдеши керек дейт. Айтымында депутаттык комиссиянын кортундусу жакын арада чыгат. Тиешелүү тараптардын бардыгынан маалымат алынды. Ушул журналисттерде бүгүн Кыргызстандын чегинде эмес, ал сырт жакта Европа мамлекеттерин жүргөндүктөн бүгүн алар сүйлөшүлгөн жок болсу деген да маалыматын берди. Эми бүт тастыктоочу документтерин келип түшкөндөн кийин аларды мабап иштетет турушуп жаткандачы. Анан ошолорун жазып бүткөндөн кийин комиссиянын мүчөлөрү менчи дагы бир чогуу таанышып чыгат. Анан кийин кол коюп берет го дейм. Негизинен депутаттык комиссия Саймаитиге кол салууну, аны Кыргызстан менен байланыштырган жагдайларды, буга чейин Бишкек Ош аэропортторунда каракталган миллиондогон каражаттардын чоо жайын жана Али Токтоконовтун иликтөөсүндө айтылган Кыргызстандан чыгарылган 700 миллион долларга катышын иликтеп жатат. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Инстаграмда Сыдыман деген ат менен белгилүү болгон блогердин иши боюнча кезектеги соттук отурум жума күнү 5 июнда болот. Анда тараптар жарыш сөзгө чыгышат. Бул тууралуу Элмир Сыдыман 7-чи каналга берген интервьюсунда билдирди. Ал өзүнө коюлуп жаткан айыптоолорду четке кагууда. Кенен кабарчыбыз Мээрим Ташыбекова айтып берет. Мени колдоп жазган, мындай ушу колдоо ушундай пропагандалар жүргүзүп жаткан ушу эл журт бүт бар кылаткандарына терең таазимимди билдирип рахмат деп айтат элем да. Соңку күндөрү Элмир Сыдымановдун айланасындагы талкуу кайрадан күч алды. Буга анын соту болуп, мамлекеттик айыптоочу 6 жылга эркинен ажыратуу өтүнүчүн келтиргени себеп болду. Бул боюнча коомчулукта эки ача пикир жаралууда. Айрымдарынын боору ачыса, кээси бул окуя сабак болуп, экинчи мындай катаны кайталабай калат деген пикирлерин билдирүүдө. Оозуң менен сүйлөгөндү башың менен жооп бересиң Сыдыман. Туура кылат, камап салышсын, кичине адам болуп чыгасың. Эми болоор иш болду. Ар кимибиз сындаганыбыз менен тилинен жаңылган турбайт дегендей өзүн өзү кылып алды. Бир чети андай дегенибиз менен тагдырына балта чабылып жатпайбы? Эми отуруп чыкса эле байобуз канабы? Бул жигитке бир шанс бериш керек. Адамкерчиликти унутпайлы кыргыз элим. До конца күрөшөм да, мындайчы аягына чейин чыгып дегеним, бул эми кандай десем, мындай колду монтолдуп эми өлдү, үйдү эмес да, мен буну мойнума албайм. 313-чү берене булмага тиешеси жок. Мен өз жеке оюм да. Меники мындай майда кылмышка кирет, ал жерден сөгүнүп туура эмес сөз айтканды мойнума алам, бирок эл журтту бөлөйүн дегенде ойдо пикир жок болчу, өзүм эним ошо жактан болотсочу тимим. Бирок Элмир Сыдыман өзү ага карата коюлуп жаткан расалык, улуттук, диний же аймак аралык кастыкты козуткан деген айыптоолорго кошулбайт. Ал өзүн жөн гана бейбаштык кылдым деп эсептейт. Лингвистикалык жактан болбосо дагы тети юридикалык күчтүү адамдар өзүнүн экспертизаларын жүргүзүп, анан кийин 313-чү беренеге менин сөздөрүм кирбейт. Бул майда кылмыш катары. Ыплас сөздөр менен башкалар менен ушинтип сөгүшүп, жеке мен адам менен сөгүшүп ушундай болгондо, анан мен общий мындай бир регионго немет айткан эмес болчумун да, баардыгына жалпылапчы. Ошонун баардыгын көрүшүп атышат, бирок наркы жакта эми сутта кандай жүрөт экенин билбейт ким. Анан кийин мен эми юридикалык өзүмдүн оценкамды бере албайм, мен ал жерде маалыматым жок, билимим жок. Ишенич менен эле тиленип эле отурабыз, ушундай баары жакшы болсо экен деп. Сыдымандын адвокаты Али Магеев 2 июнда өткөн соттук отурумда лингвистикалык экспертиза жүргүзүү боюнча өтүнүч келтирген, бирок сот ал өтүнүчтү четке каккан. Сыдымановду хейтерлер жана блогерлер козуткан болчу. Алар анын апасын, карындашын, өзүн сөгүп козуткандыктан ал ошолордун дарегине кайрылып сүйлөгөн. Сыдыманов аймак аралык кастыкка чакырган эмес. Эске салсак, айыпталып жаткан блогер Инстаграмда Сыдыман деген ат менен белгилүү. Ал буга чейин өзүнүн баракчасы аркылуу түз эфирде өлкөнүн айрым аймактарынын жашоочулары колдонгон сөздөрдү одоно сындаган. Бул коомчулукта кызуу талкууланып, көпчүлүгү айткан сөзү үчүн жооп берсин деген пикирде болгон. Кийинчерээк Сыдыман жаңылганын мойнуна алып кечирим сураган. Бул окуя бир гана Сыдыманга эмес, жалпы эле жарандарга сабак болушу керек дегендер да жок эмес. Ар бир эле интернет колдонуучу учу эки элдин ортосуна от чагып, араздашууга алып келген билдирүү жазардан мурда жакшылап ойлонулсу керек. Жума күнү 5 июнда Сыдымандын иши боюнча соттук процесс уланып, жарыш сөз болоору күтүлүүдө. Андан соң соттун чечими угузулат. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал. Урматтуу телекөрүүчүлөр, блогер Элмир Сыдыман 4 июнда саат 10:00 түз эфирдеги актуалдык көрсөтүүсүнө келип, кеңири маек берет.
Жогорку сот мурдагы ички иштер министри Молдумуса Кангантиевти толук актады. Бул тууралуу азаттыкка анын адвокаты Икрамидин Айткулов кабарлады. Жактоочунун айтымында 3 июнда жогорку сотто прокуратуранын соттук биринчи жана экинчи инстанциялардын өкүмдөрүн жокко чыгарып, ишти кайра кароого жөнөтүү тууралуу кассациялык талабы каралды. Жогорку сот прокуратуранын арызын четке кагып, актаган өкүмдөрдү күчүндө калтырды. Эми ал толук реабилитация болууга укугу бар. Жогорку сот өз чечимин Кангантиевтин аракетинде кылмыш жок деп негиздеди, деди адвокат. Милициянын генерал-лейтенанты Кангантиевке 2005 жылдын 24 март, 2010 жылдын апрель окуялары боюнча кылмыш жаза кодексинин 305-316 биренлери кызматтык ыйгарым укуктарынан аша чабуу, шалаакылык менен кылмыш иши козголгон. Анын 2010 жылдагы апрель окуяларындагы аракеттерине байланыштуу козголгон кылмыш иши кыскарып кеткенине 2018 жылы ачыкка чыккан. Бул чечим коомчулукта сынга кабылгандан кийин президент Сооронбай Жээнбеков башкы прокуратурага ишти иликтеп, тергөөнүн чечимине укуктук баа берүүнү тапшырган. Ноокат районунда 2 айылдын тургундары сел коркунучунда калышты. Алар айылды аралап аккан дарыядан мыйзамсыз шагыл казылып жатканын, мындай көрүнүшкө жергиликтүү жетекчилер көз жумуп коюшканын айтып, нааразычылыкка топтолушту. Жеринде жүргүзүлгөн текшерүүдө айыл эли гана эмес, эки облусту бириктирген авто жолго да чоң зыян келиши мүмкүн экендиги аныкталды. Окуяны Кенен Розакматчан кызы айтып берет. Нааразычылыкка чогулгандар Ноокат районунун Өсөр айылынын тургундары. Кырк кол дарыясынын эки жээгинде жашаган айыл эли сел коркунучунда калышкан. Тактап айтканда дарыянын турак үйлөргө жакын жеринен шагыл казыла баштаган. Эгер ушундай эле шагыл менен бизнес кылам десе шагыл таш менен. Мына адырларда шагылдар өтө көп. Бемирал жерлер бар. Ошол жерден кылбай эми мен ошо дарыянын эл жашап аткан дарыянын боюндагы жээкке келип ошолерди казып атат. Күнүндө 50-60 машина КАМАЗ машина шагылдар кетип атат. Эл өтө нааразы. Акимчилик барса акимчилик мен уруксат бергем деп айтыптыр. Өмүрлөрүнө коркунуч жаралганын айтып, айыл өкмөт район акимине кайрылышкан. Жергиликтүү бийлик жетекчилери болсо, шагыл казууга лицензия бар, салык төлөп мамлекетке пайда алып келүүдө деген жоопту беришкен. Экскаватор түштү, экскаватор түшкөндөн кийин уже 4-5 сааттан келе суу булжакка болуп калды. Мен деле түшүнгөн жокмун. А бул жер катып калган жерде уже катмарынан бузулуп атат мында жаткандачы. Эми кооптуу да мына өзүңөр көрүп атасыңар туура. 5 метр 6 метр үйгө калды. Шагылдар казылып баштаганына 3-4 күн болгон. Ушул аралыкта эле суунун муго бурулуп дарыяны жээктеп агып калган. Сел коркунучунун алды 5 метрден 20 метрге чейин турак үйлөргө жакындап келген. Бул элдин мүлкү, бир адамдын кызчылыгы керек жок бизге. Эл керек болсо биз любой жерге оразбы, алдырбайбыз буну. Керек жок. И тем более булар ар жерде ойуп кеткенде бомба түшкөндөй кылып туруп ойып кеткенден селди суунун угу бузулат экен да наркоз куруп атат, беркоз куруп атат дагы ишенбесеңер ара дамбаларды карап көрүңөр уже дамбаны чукуй баштады тагинчи. Кимге зыян, кимге пайда? Мамлекетибиз, президентибиз, премьерибиз элге болсун, элге болсун, эл жакшы жашасын, элди көтөрмөлөйт атат. Булар наоборот болбойт атат бизге. Өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы да аталган дарыядан жыл сайын ири көлөмдөгү сел ташкыны өтөөрүн тастыктады. Муктаждыктан миллиондогон каражаттар жумшалып, чекесине сел тосмолор курулган. Быйылкы жылы тосмолордун бүтпөй калган бөлүгүн улантып курушмакчы болгон. Департамент монитордун адистери бар, ошолордун негизинде өз коркунуларын берген. Кооптуу деп жээктеги жеке жарандардын турак үйлөрүнө, огороддоруна жана башка жерлерине анан мына көпүрөнүн негизги жол тоо көпүрөнүн бузулуп кетүү коркунучу дагы бар. Биздин өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 2014-2015 жылдары мына суунун агымынан оң жакты карай 600 метрден ашык дама курулган, өзүңүздөр деле көрсөңүздөр керек. Анан сол жактагындагы 650 метр дама куруу пландаштырылган. Ал эми шагыл казып жаткан өндүрүү жоопкерчилиги чектелген коомут тиешелүү тараптардан уруксаат кагаз алып иш баштаганын билдирди. Алар шагылдарды казып алып, калган таштарды эки жээкке үймөктөп таштайбыз. Суунун нугун дарыянын ортосуна буруп жатканын жүйө келтирет. Албетте сел коркунучун жоюуга чоң салым болот деген пикирде. 30 гектарга лицензия бар, бар жогу бар. Ошо мына көпүрө, чоң көпүрөдөн жогорусу 14 километр, 16 километр, ылдый 14 километр. Анан өткөндө 25 майда чогулуш болгон. Мынерде элдер келип чогулушуп согласий болуп айыл башчы, айыл өкмөт келип шагыл төгүп өтө турган болду. Айылдыктар коргоп колдоп берген дегенине мен көп деле ишенбейм. Мисалы үчүн биз ушул айылда жашайбыз, бизге эч кандай кабар келген жок. Ушундай чогулуш болот, келгиле
катышкыла деп белгисиз эле адамдар бар мисалы үчүн ошол эгер протоколдо болсо фамилияларын текшерип көрүш керек. Жергиликтүү бийлик жетекчилери да ишкерликти колдоого алышкан, мамлекетке салык төлөп жатканын бетке карманат, жолдорго шагыл төгүп айылдагы муктаждарга жардам берүүгө милдеттендиргенбиз дешет. Көйгөйдү жеринде чагылдырып жүргөнүбүздө мамлекеттик экотек инспекция кызматы арыздын негизинде текшерүүгө келишти. Биринчи кароонун жыйынтыгында эле мыйзамсыз иштин учу көрүнө баштады. Мамлекеттик геология агенттиги трассада жайгашкан көпүрөнүн дал түбүн казууга да лицензия бере берген. Аталган көпүрө Ош Баткен облустарын бириктирген автожолдогу күнү-түнү унаалар тынбай өтүп турган маанилүү жол. Мындан улам компаниянын иши убактылуу токтотулду. Азыр лицензиясынын координаттары турат. Ал цифровой координаттар болот. Ошо координаттар боюнча биз өлчөп тактайбыз. Көпүрөдөн канча метрден, канча километрден булардын лицензиясы берилген. Если ошол мыйзам сакталбай калса, биз госгеологияга сунуш берип, лицензиясын жокко чыгарганга укугубуз бар. Жөнөтүлөт. Асты жагында эле ошондой эле расстоянияда сакталыш керек мыйзам чегиндечи. Эске сала кетсек, Кыркол дарыясынан шагыл казууну көздөгөндөр буга чейин да катталып келген. Коркунучта калган айыл элинин ызы чуусунан кийин иштер токтотулган болчу. Ал арада азырга чейин мыйзамсыз шагыл казып колго түшкөндөр да байма-бай катталып келет. Топтолгон элдин нааразычылыгынан кийин мамлекеттик экотек инспекция кызматы келип, бул жерде териштирүү жана текшерүү иштерин жүргүздү. Азыркы учурда иш баштаган компаниянын техникалары сыртка чыгарылып жатат. Бир жумага созулган текшерүүдөн кийин анык жыйынтык берилет. Акыркы чекитти мамлекеттик экотек инспекция кызматы коймокчу. Же болбосо бул жерде иш кадимкидей уланат же мыйзамсыз болуп иштер токтотулат. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Нокат району. Жалал Абад шаарынын борбордук бөлүгүндөгү Жусупбек Бакиев көчөсүн кеңейтүү иштери башталды. Жол тыгынын пайда кылып, ыңгайсыздык жараткан көчөнү кеңейтүү иштерин сапаттуу жүргүзүүгө басым жасалат. Андагы жүрүп жаткан иш ыргагы менен шаар мэри Мураталы Тагаев таанышып чыкты. Кенен кийинки материалда сөз болот. Жалал Абад шаарынын борбордук бөлүгүндөгү Жусупбек Бакиев көчөсүн кеңейтүү иштери башталды. Азыркы учурда жумуш иштери кызуу жүрүп, жол боюндагы көп жылдык дарак тамырлары алынып, буга чейинки басылган эски асфальт тазаланууда. Жаман эле жол таар эле, маршрутка машиналар өткөнгө таар эле, азыр жакшы жолду кеңейтип атат го. Жакшы азыр. Мындан бияка асфальт коюп койсо. Мындагы иш ыргагы менен кала башчысы Мураталы Тагаев барып таанышты. Анда аталган жол 30 жылдан ашуун аралыкта бир да жолу жетишерлик деңгээлде оңдоп түзөөдөн өткөрүлбөгөндүгүн баса белгиледи. Ага ылайык тийиштүү мекемелерге иштин сапаттуу аткарылышына кылдат көңүл буруу керектигин эскертти. Эртең күндө жол идеалдуу болуш керек. Жол идеалдуу болуш керек. Бир жеринде бир валла, стыктары болбош керек. Ошол көчө оңолгон эмес. Буга чейин жылдыр эле баягы ямышты ремонтолоп, андан бери көп курулуштар ушул көчөгө баягы кызыл сызыкка дагы чыгып кеткен. Ошолордун баарын бир иретке келтирип, көчөбүздү бир заманбап, жакшы бир көчөгө айландыруу максатында бул проектти колдогонбуз. Кеңейтилип жаткан Жусупбек Бакиев көчөсү шаардын борборундагы Пушкин, Нагима Айтматова, Барпсейил жана башка бир канча ири көчөлөр менен кесилишип, анда автоуна жана жөө жүргүнчүлөрдүн кыймылы токтобойт. Жашоочуларга жана шаарга келген конокторго бул ички жолдун тыгынынан улам бир топ ыңгайсыздыктар жаралчу. Мындагылар жумуш учурунда убактылуу тоскоолдук жаралганы менен шаар тургундарынын көп жылдык түйшүгү жеңилдээрин айтышат. Мына менде эле мисалы үчүн сүйүнүп атам, мына жол аябай жаман болуп кеткен, ойулуп машинелер дагы жөө адам жүрүштө эле кыйын болуп ошентип калган. Ушул жолду качан оңдошор экен деп көп айтып калышчу эле. Мына башташып эми көчө да сонун болуп калмак болду. Уңкур чуңкурлардын баардыгын сонун кылып тегиз кылып зыңгыратып шаар Жалал Абад шаары шаар болуп атат да. Белгилей кетсек, Жалал Абад шаарындагы Жусупбек Бакиев көчөсүнүн узундугу 1100, туурасы 8 метрди түзөт. Ал эми жол куруу иштери аяктаган соң анын туурасы 14 метрге чейин кеңейтилмекчи. Ага шаар казнасынан жалпы 47 миллион сом акча каражаты бөлүнсө, тендердик наркы 36 миллион 511 миң сом деп бааланган. Аны Маклер Фетка жоопкерчилиги чектелген коому аткарууда. Нурайым Турдумаматова, Аскар Маматисаков, Жалал Абад шаары.
Бүгін 3 июнда Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев Ош тазалык муниципалдык ишканасына 12 атайын техниканын ачкычын тапшырды. Жаңы 11 атайын техника Европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банктын долбоорунун алкагында алынды. Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматынан кабарлашкандай, мэр шаардын тазалыгы үчүн Ош тазалык ишканасынын техникалары толук жаңыла турганын айтты. Аталган долбоорунун алкагында жаңы санитардык полигонду куруу, шаардын аймагында контейнерлер жайгашкан жерлерди жана ишкананын гаражын оңдоо пландаштырылган. Жалал-Абад шаарындагы көп балалуу энелер сыйланды. 6 энеге баатыр эне ордени берилсе, 5 энеге эне даңкы медалы ыйгарылды. Сыйлыктарды кала мэри Мураталы Тагаев тапшырып, өз сөзүндө көп баланын түйшүгүн көтөргөн энелердин эмгегине токтолду. Жалал-Абад шаарында жалпысынан 222 баатыр эне бар. Эскерте кетсек, баатыр эне ордени 7 же андан көп баланы толук кандуу тарбиялаган аялга берилсе, эне даңкы медалы 6 балалуу энеге ыйгарылат. Көйсө көй, кийинки жылдарын баатыр энелерибизге ушундай ордендерди тапшырганда ушул зал жык болуп калсын ушуну каалайм. Жаш эле туруп баатыр эне болуш биринчиден уялдым, алгым келбей анчага чейин жүрдүм. Анан жолдошум мындай улуу эжелер бар да, мындай катташкан эжелерим көп анан. Пенсионер болсоң ошолор менен катташып жүрө бересиң дейт эле алыштан уялат болчу. Ощущение аябай жакшы. Конечно, было там, был деле бир, өзгөчө бир сыйлык, сыймык дегендей. Учурда жалпы республикалык тестөлөөгө катыша тургандардын саны 800-дөн ашты. Жалпы республикалык тестөлөө 21-22 июнь күндөрү өтөт. Ага катышуу үчүн Жалал-Абад шаарынан 803 адам катталды. Анын басымдуу бөлүгү 11-чи классты аяктап жаткан бүтүрүүчүлөр болсо, калганы ар түрдүү шарттан улам жогорку окуу жайына 2 эми тапшырып жаткандар. Жалал-Абад шаарында тестөлөө номер 5-чи Бекмамат Осмонов жана номер 13-чү Розы Азимов мектептеринде өткөрүлөт. Анда санитардык гигиеналык нормаларга шайкеш келген шарттар түзүлүп, талаптар сакталат. Ал эми азыркы учурда ар бир мектепте бардык санитардык эрежелерди аткаруу менен аттестациялоо жүрүп жатат. Эскерте кетсек, бул жылы Жалал-Абад шаарындагы мамлекеттик мектептерде 585 окуучу 11-чи классты, 1848 окуучу 9-чу классты аяктап жатат. Өзгөчө бул аралыктан жана окуучулардын жыл ичиндеги бааларынын негизинде мектепте түзүлгөн премиктик комиссия баалап жатышат окуучуларды. Мындан тышкары бул экзамен 2 июндан 13 июнга чейинки аралыкта 9 жана 11 класстар үчүн өткөрүлөт. Ошондой эле быйылкы окуу жылында 11 класстар жогорку окуу жайларга өтүү үчүн жалпы республикалык тесттөөлөрдөн каттоодон өткөн. Биздин шаарыбызда 87% окуучу, 585 окуучу бүтүп жатса, 503 окуучубуз каттоодон өткөн. Жайкы мезгилде Жалал-Абад шаарынын аймагында жайгашкан бассейн жана суу көлмөлөрүндө жашы жете элек балдарга карата коопсуздук чараларын көрүү, алардын катышуусундагы ар түрдүү кырсыктардын алдын алуу аракеттери көрүлүүдө. Ага улай тургундарга жайкы өрт коопсуздуктарын сактоо керектиги да эскертилип жатат. Бул багытта жергиликтүү бийлик өкүлдөрү шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери менен биргеликте жер жерлерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, бассейн жетекчилигине тийиштүү эскертүүлөрдү берүүдө. Аталган жайлардын ишке кирүүсү менен балдардын ден соолугуна кам көрүү үчүн ата-энелердин да жоопкерчилиги күч алат. Аны менен бирге күндүн жылышы менен жайкы өрт кырсыктарынын жаралуу коркунучу бар. Андыктан кыдыруунун алкагында ар бир жашоочу айлана чөйрөсүн таза кармап, ар түрдүү кургак чөптөрү жана таштаныларды өрттөөдөн алыс болуп, коопсуздук эрежелерди сактоого чакырылууда. Талап кылабыз бүтүн класс кызматкерлери. Ушу өрттүн алдын алуу ишин жүргүзүүбүз максатында, ушуну болтурбоо максатында. Ушуга окшогон кургак чөптөрдү тазалаттырыңыздар, дагы айтыңыздар мына ишчилерге. Сиздер дагы жыйындарда бүт бардыгына түшүндүрүп айтыңыздар. Мына көрүп чекедеги бүт хорошо жакшы тазалап коюптур, бирок мына үйүп койгон болбойт. Жок, машина кетти. Эртең бир поезд өтө турган болсо, бир поезд өттү. Дагы бир искра чыгып туруп, эми Кудай сактасын, билип албайт. Поезддан болобу же кимдир бирөөсү өттөбүйөбү, өрт чыга турган болсо, мына такталарга улам жабышып турат да. 7-чи каналдын кызматкерлери даярдаган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Эгер сиздер кандайдыр бир окуялар, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүздөр. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.